Жамаактар дүйнөсү. Илгери бир куш жыгачтын башына уя салып, эки балапан басып чыгарат. Балапандардын биринин атын Күкүк, экинчисин Зейнеп деп коет. Алар убагы келгенде чоңоюп, уядан учууга жакындап калат. Акыры учууга Күкүк менен Зейнеп даярдык көрүп, алмак-салмак канаттарын күбөлөп машыга башташат. Бир күнү Зейнеп канаттарын күлөп, анын ордуна келип жаткан соң, Күкүк уянын кырына чыгып талпына баштайт. Бир кезде Күкүк кулап кетет да, аңкилдек атып отуруп, жердин жаракасына кирип кеткен экен. Уяда калган Зейнеп бир тууганына кантип жардам берерин билбей, чыйпылдап, чыркырап кала берет. Күкүк ошол бойдон дайынсыз жоголот. Кечинде Күкүк менен Зейнептин ата-энеси келип, Күкүктүн уядан кулап, жаракка кирип кеткенин угуп, артынан издеп жөнөшөт. Алар да жердин жаракасына кирген бойдон жайын дайынсыз жоголот. Зейнеп болсо бир нече күн уяда жалгыз Күкүк деп сайрап отуруп, акыры уядан учуп кетет. Ошол күндөн ушул күнгө чейин Зейнеп бир тууганын чакырып Күкүк деген бойдон жүрөт экен. Ал эми Күкүк болсо жер алдында жашап, жер үстүндө калган бир тууганы Зейнепти сагынганынан Зейнеп дей берет экен. Алар бири-бирин издеп, үн алышып сайрап, жолугушарына жакын калганда таң атып кетет экен да, жер алдындагысы эртеңиздейинчи деп жалкоолоно түшөт. Ал эми жер үстүндөгүсү болсо эми таң атсынчы дейт экен. Ошентип ушул кезге чейин экөө бири-бирин таба албай жүрөт имиш. Достор, бул жомогубуздун аты Күкүк менен Зейнеп. Достор, ушуну менен биздин жомогубуз соңуна чыкты.